Акылайсан, азыр мынакей бир аздан кийин учуп кетесиң. Кандай, сенде кандай сезимдер бар? Всем здравствуйте. Меня зовут Акылай, я вот очень волнуюсь. И я очень благодарна сначала Богу и к нашему джиде сенсею, к Нурмира сенсею. И, конечно же, я очень благодарна к тем, которые осуществляют программу нашу internship. Мы очень долго готовились, ждали. И вот волнуемся чуть-чуть, но мы очень радостные. Мы больше радостны, чем волнуемся. Вот. Это все. Очень благодарна, конечно. Жолуңар шыдыр болсун. Мынакей, биздин кийинки студентибиз Алтынай. Алтынай, азыр сенде кандай толкундоолор болуп атабы? Ооба, толкундоолор болуп жатат. Биринчи жолу кетип жаткан үчүн аябай толкунданып атабыз, сүйүнүп атабыз. Ушундай бизге шартты түзүп берген Жиде сенсейге жана Нурмира сенсейге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана жакшы окуп келүүгө мындай сөз беребиз, бизге ишенсеңер болот. Ийгилик силерге. Макул. Бир аздан кийин Сезимгүл дагы жолго аттанат. Сапарың байсалдуу болсун, Сезимгүл. Кандай толкундоолор болуп атабы сенде дагы? Ооба, биринчиден, баарыңыздарга салам. Мен азыркы учурда Японияга учуп жатам. Мен биринчиден Жиде эжекеге жана Айгүл эжекеге чоң ыраазычылыгымды билдирем, себеби эжекелердин жардамы менен мен ушул деңгээлге жеттим. Сапарыңар байсалдуу болсун, силерге ак жол. 頑張ります。頑張ってください。